18 апрельде таза коом долбоору бизнес коомчулугуна тааныштырылды. Америка соода палатасынын демилгеси менен уюштурулган жолугушууда президенттин аппарат жетекчиси Сапар Исаков баштаган долбоорунун демилгечилери анын маани маңызын түшүндүрүп ишкерчиликке байланышкан маселелер талкууланды. Талкууну кабарчыбыз Бурлаев Сурманкулова угуп келди. Таза коом улуттук долбоору 2040 жылга чейинки туруктуу өнүгүү боюнча улуттук стратегиянын бир бөлүгү. Долбоор буга чейин коомчулукка жарыяланган. Ал ишкердикке жагымдуу шарттарды түзүүнү, жарандарга мыкты кызмат көрсөтүүчү мамлекетти курууну көздөйт. Долбоорду ишке ашыруу мамлекеттик башкаруунун ачык айкындыгын камсыздап, коррупцияга каршы тутумду калыптандырат. Долбоор жарандардын социалдык укуктук маселесин жеңилдетип, алардын жашоо сапатын көтөрүп, коопсуздугун чыңдайт. Мы понимаем, что именно такого рода проект. Ушундай долбоордун ишке ашуусу гана өлкөнү алдыга сүйрөйт. Себеби сиздер билесиздер, акыркы 5-6 жылда биз ири завод, фабрикаларды курган жокпуз. Бирок ошол эле маалда республика бюджетинин кирешеси жемкорлук менен күрөшүүнүн негизинде 2,5-3 эсеге өстү. Баарыбыз түшүнүп турабыз. Коррупция менен күрөштүн биринчи этабы көпкө чейин узарбайт. Дайыма эле колдон кармап алуу мүмкүн эмес. Аны 4-5% коррупционерлерге жасоо мүмкүн. Биз анын алдын ала турган система түзүшүбүз керек. Биз ийкемдүү өкмөт түзүп, калктын баардык катмары бирдей маалымат ала ала турган система түзүшүбүз зарыл. Биз жарандарыбыз мамлекеттик тейлөө үчүн көп нервин жана убактысын коротпой тургандай система түзүшүбүз керек. Мунун баары таза коом долбоору аркылуу ишке ашат. Таза коом долбоору күнүмдүк турмушта колдонгон баардык аракетти электрондоштуруп жашоону жеңилдетет. Президенттин аппарат жетекчиси Сапар Исаковдун айтуусунда бул система Улуу Британия, Израиль, Эстонияда ишке берилген. Мында жарандар үйлөнүү, ажырашуу жана кыймылсыз мүлктү каттоодо гана тиешелүү мекемелерге келбесе, башка тейлөөлөрдүн баары санариптик технологиянын жардамында ишке ашат. Долбоорду иштеп чыккан жаштардан куралган топтун мамлекеттик кызматка тиешеси жок, бирок өлкөнүн өнүгүүсүн каалашат. Аны ишке ашырууга мамлекет башчынын саясий эрки бар экенин президенттин аппарат жетекчиси белгиледи. Долбоор азыр башталганы менен 23 жылда толук жайылтылары божомолдонууда. Таза коом долбоорунун астына мамлекеттик бардык органдар биригишти. 2040 жылга чейин улуттук өнүгүү стратегиясынын бир бөлүгү болгон таза коом долбоору мыкты жана амбициялуу экенин айткан ишкерлер анын ишке ашуусуна катышаарын билдиришти. Я готов, допустим, принять активное участие. Мен бул аракеттерге акча суробой, активдүү катышып, салымымды кошууга даярмын. Коомчулук жапатырмак, аны ишке кирүүсүнө аракеттениши керек. Бул патриоттулукту көтөргөн улуттук идеология болуп калышы керек. Абал өзгөргөн учурда да долбоор иштеши керек. Эта стратегия будет принята. Стратегия кабыл алынат. Ал президент, премьер-министр жана министрлер тарабынан 2040 жылга чейин этап менен ишке ашат. Жакынкы күндөрү таза коом долбоору боюнча координациялык кеңеш түзүлөрү бизнес коомчулугуна айтылды. Азырынча аны премьер-министр жетектери тууралуу сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Курамына президенттин аппаратынан, жогорку соттон, коопсуздук кеңешинин катчылыгынан, өкмөттүк эмес уюмдардан, бизнес өкүлдөрүнөн жана акылдуу шаар долбоорун ишке ашырган дүйнөдөгү мамлекеттерден да эксперттер киргизүү пландалууда. Адистер долбоордун жайылтылышы үчүн 200 миллион доллар керектелерин болжолду эсептешкен. Каражат булактарын табуу үчүн донор конференциясын өткөрүү жакынкы айларга белгиленүүдө. Бурлайып Сурманкулова, Алмаз Нурманбетов, Коомдук Биринчи канал.